Майрамдоо маданияты жөнүндө сиздер менен азын улак сүйлөшүүнү негиз кылдык. Саламатсыздарбы? Жана ошондой эле бүгүнкү биздин конокторубузду сиздерге тааныштырып өтөйүн. Ушул Сардарбек Момуналиев деген мырза, Токтогул райондук жаштар кеңешинин төрагасынын орун басары, биздин коногубуз. Жана ошондой эле коомдук ишмер, Дилмирөөги адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбек Азиз Чотонов конокто. Майрам жакшы, бирок ушул майрамдын дагы оң жана терс жактары бар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Андыктан биздин жаштарыбыз азыр кандай майрамдашып калышты? Тактап айтканда, эки жагы бар. Майрамды биздин жаштарыбыз кандай майрамдашат? Анда жаштар сүйлөсүн. Силер майрамды кандай майрамдап жатасыңар жана силерде кандай шарттар болуп атат? Деги эле силерде Токтогулда кандай ушул майрам жөнүндө кандай жаңылыктар болуп атат? Жаштар сүйлөсүн. Барбы? Силерден кантип майрамдап атасыңар? Тактап айтканда, кээ бирөөлөр арак ичип жыргаш керек дейт. Ошондо жакшы майрам болот дейт. Кээ бирөөлөр жок, андай болбойт. Биз мындай майрамдайлы дегендер бар. Силер ошого кайсыл жагына кошуласыңар? Силер кандай майрамдап жатып атасыңар? Эми 9-майда карылардын майрамы деп эсептейбиз. Мисалы үчүн, эркек жаш жигиттерди, особенно мындай аке байкелерди, чалдарды, аталарыбызды да. Ошолор. Атыңыз ким? Чолпон. 11-класста окуйм, Бөкөнбаев мектебинде. 11-класс. Мына азыр эми буюрса жакында бүтүрүү кечеси келатат, э? Ошол бүтүрүү кечесинде силер кандай майрамдайсыңар? Баягы бирөөлөр ошол күнү аябай жакшы, бир күн жакшы аракка тоюп алса, жакшы майрамдашат. Ошолор туура эле майрамдап атабы? Анан азыркы жигиттер айтып атат, жок, балдарга караганда кыздар көбүрөөк ичип калышты, булар мындай болуп атат дейт. Туурабы, туура эмеспи? Мисалы, туура эмес дегендер туруп алабыз. Венера, 11-класс, Бөкөнбаев мектебинде окуйм. Бул туура эмес. Негизинен 11 жыл бою окуп, анан кийин ичип алып, анан чегип алып, анан эметип өткөзгөндөр, бул негизинен эле туура эмес да. Мындай жакшы. 11 жыл чогуу окусаңар, чогуу жүрсөңөр, анан кийин эми бир күндү майрамдап коюш керек да, туурабы? Мындай Жок. жакшы бир эсте калыш үчүн бир жакшы тоого чыгып, анан кийин кечинде дискотека кылып, башка кылып. Ооба, андай болот, бирок мындай ичип чегип болсо деле, мындай аз аздан өзүнүн эмеси менен эмесин чегинен чыкпаш керек да. Чеги кандай болот? Чеги бул өзүнүн дозасына жеткирбеш керек. Канча, 95 эле кылыш керек? 95 эмес, бир 30-40 жетет. 30-40, э? Ошондо мындай ырдагың келип, бийлегиң келип, Ооба, мындай мындай шайырдуу отурасың да. Шайырдуу болуп, э? Ооба. Демек, ушундай жаштар. Жок, ичпей деле коюш керек, бирок эми ким кармана албагандарды айтам да, 30-40 градуска ичип койсо болот эми процентке. 30-35% ичип койсо болот, э? Жакшы. Эрнис кызы Элиза, Бокунбаев мектеби. Мен таптакыр кошулбайм. Дозасына жеткирген дегенде, бул ар бир адам, ичип жүргөн адам дозасын билет да. Анан ичпегендер ичип алса, каяктан билет анын дозасына жеткен же жетпеген? Акыл эсин жоготуп, ошол жерден кырсык болуп турган болсо, бир 11 жылдан бери окуп келаткан бир майрамды дагы жакшынакай өткөзө албай калабыз. Ошондуктан деги эле адам баласы болгондон кийин биз баардык нерсени чеги менен кылыш керек. Эгерде бул нерсени буга чейин кылып көрбөгөндөн кийин кылбай эле койсок болот да. Бир күн ичип алып, анан ушул 11 жылдан бери окуп келип атам, бир күндүк майрамыбызды текке кетирбейли да. Ошол күн үчүн эсте кала тургандай кылып, жакшы эле жакшынакай отуруп, мугалимдер менен сыйлашып, жакшы сөз айтышып. Ичкен адамдын оозунан ар бир элекет келет, так что ичпей эле койгон жакшы го дейм. Мен таптакыр кошулбайм ушу дозасына жеткирип анан ичкенге дегенге. Жаштар сүйлөсүн. Бул 25-майды бүтүрүү күнүн сүйлөсөм мен, ар бир эле жылы окшош өтөт да. Баардыгы эле ошо кафелерде, ар кайсы жактарда барып өткөрүшөт. Ошол учурда ар кандай турмушта ар кандай нерсе болот эмеспи, кырсыктар болуп кетиши мүмкүн да. Ошол нерсени болтурбаш үчүн биз ар бирибиздин колубуздан келет. Ошондуктан биз быйыл өзүбүздүн могу бүтүрүү окууну, келечекте бүтүрүүнү, могу выпускнойду биз мындай алып бүтүрөлү дедик да. Актовый залга эле жакшынакай алып, сценарийди аябай жакшы түзүп, анан ошол актовый залга эле жакшынакай алып, мугалимдерге өзүбүздүн каалоо тилектерибизди айтып, аларга бизге билимдерди берген үчүн биз аларга өзүбүздүн мындай. Ыраазычылыгыбызды билдирип, жакшы тилектерди алдын ала келечекке кандай болуп бүтүрө, кандай болуп эметебиз, ошолордун баардыгын айтып, мугалимдер менен бири бирде байланышып, жакшы сөздөрдү айтып, ошол жерден эле көңүлдө эсте кала тургандай кылып бүтүрөбүз деп чечтик да. 11 жыл бою бүтүп, анан кафелерге барып тосуш керек да деген сөздөр чыгат бул жерден. Бирок аларга биз түз эле каршыбыз. Биз өзүбүздүн могу выпускнойду жакшы бүтүргөнгө аракет кылабыз да, ошо эмеге эле отурупчу. Сенин атың беле? Кадыбаева Айгерим. Айгерим, баягы ошол бүтүрүү кечесинде, мисалы, жанагы өзүнчө кыздар, балдар бар го, 11-класстар кээде баягы ата энесинен бөлүнүп же болбосо башка өздөрүнчө чыгып, тоого чыгып келгенден кийин өзүнчө хаталарга барып же болбосо ушундай үйлөргө барып тосушат экен го. Ошолорго көз карашың кандай? Көз карашым аларга терс. Биз бирок баардык эле, бизде, биздин бүтүрүүчүлөр да баардыгы эле бир келимге келиштик да, бир чечимге келдик. Баарыбыз эле ошол актовый залга отуруп, жакшынакай бүтүрүп кетебиз деген эле да. Анан эми ошо хаталарга отуруп дегендерге түз эле каршы көз караштамын. Алар да ар кандай ситуациялар болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ошол ситуациядан чыгыш үчүн биз биринчиден эме кылыш керек да, ал ойдон. Кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн? Ар кандай нерселер болуп кетет. Азыр эле ичип, анан кийин ар кандай, мисалы. Кыздар көбүнчөбү же балдар көбүнчөбү? Балдар деп ойлойм, албетте. Анан балдардын эми ар кандай болот да, ар ким ою ар кандай. Ошондон ичкенде ар кандай эме келет да, мындай ой келет да. Ошондон терс ойлор келип, анан жаман иштер болуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн ошондой нерселерден алыс болуш үчүн бул биринчиден. Рахмат. Демек, мына биздин азыр кыздарыбыз айтты, балдар ушундай, силерде көп ызы чуулар көп болот дейт. Ушуга кошуласыңарбы? Кыздар туура айттыбы? Маматиевна Асель, бул балдар көп ичет деген нерсеге мен мындай толугу менен кошулбайм да. Себеби дегенде, бул азыркы заманда, бул азыркы биз жашап жаткан эрада, доордо да биз жашап жаткан, кыздар деле балдар менен тең ичип атат десем жаңылышпайм. Кыздар, э? Кыздар. Эми кыздар ойлошу жаман көрүшүңөр мүмкүн азыр ушул жерде отургандар, эмне үчүн деп. Эмне үчүн дегенде, азыр балдардан калышпай ичкениңер чын, туурабы? Дискотекага барганыбыз чын, вечерлерге барганыбыз чын, таң атканча ошолор менен чогуу отурганыбыз чын да, туурабы бул? Жумасына канча жолу барасыңар? Эми мен барып көрө элекмин, бирок билбейм, болуш. Көргөндөрдөн угасың, э? Угам андайлардан. Анан бул азыр бул эми бул эмнеден келип жатат? Бул биринчиден, ата эненин тарбиясы жок, экинчиден, бул ыймандын кетиши деп ойлойм да. Ар бир адам өзүнүн ыйманын, ички дүйнөсүндөгү ыйманын жакшы сактаса, анда ал эч кандай жамандык жолго барбайт деп ойлойм. Мен ушуга. Жашташ берсин. Эгерде балдар менен кошулуп вечеринкага барып, балдар менен бийлегенибиз чын, бирок ошол жерде эле барып ичип бийлегенибиз, бул ичип ошол жерде мас болуп жатканыбыз эмес да. Эгерде адам өзүнөн болот да, кандай гана адам менен барбасын, ал өзүн билип, өзү бийлесин. Бийлей турган жаштык кезде бийлебей качан бийлейбиз? Бийлейли, отуруп келейли, кайра жашынакай болуп келсек эле, ушул главный нерсе го. Анан ал жерге баргандан кийин эле и сен ичеп турбайсыңбы, анда мен да ичейин деген нерсе эмес да. Ар бир адам өзүнөн болот бул. Эгерде адам канчалык сүрөзө бас ичебиз десе деле, деген күндө деле ал адам, ошого кошулуп кеткен адамдын өзү акмак деп эсептейм да. Адам өзүнүн нерсесин өзү билиши керек да. Адам кандай болгон, ата энеден да зависит этпейт, мугалимдерден да, эме жакын чөйрөдөн да зависит этпейт. Адамдын өзүнөн болот. Өзүнүн жүрөгүндө ыйман болсо, ал эч качан эч жакта жоголуп же бирөөгө кошулуп же жаман жакка кетип калбайт. Ар бир адам өзүн өзү башкара билиш керек, ушул главный нерсе. Жаштар сүйлөсүн коноктордон. Менде суроо да. Мисалы, силер ичпей эле дискотекада түнү менен отура бересиңер, таң атканча отурасыңар, э, дискотекаларда, день рождениялерде таң атканча чейин, бирок ичпейсиңер, отура бересиңер, туурабы? Ошондой мүмкүн да, таң атканга чейин кыздар, балдар аралашып отуруп, бийлеп, э, ичпей. Эми баардыгы эле ушу кечелерде ичпей отура берип, ичпей отурган адамдар болбойт, ичет. Ичкен адамдар ичет, бирок ичпеген адамдарды кыстаганда болбойт да. Азыр кыстап атат, бирок ошол адам өзүнүн эркин башкара билсе, ар бир окуучу өзүнүн эркин башкара билсе, ал адам эч качан ушундай ичпейт, чекпейт. Анан чөйрө тарбиялабай койбойт дебейт. Ата энеден биринчи, чоңоюп келатканда ата эне тарбиялайт. Анан кийин переходный возраст деген бар, ошол возрастка келгенде айлана чөйрө да тарбиялайт да. Андыктан ошол ар бир адам өзүнүн мындай бир гүл түшсө дагы, мисалы үчүн, туалеттин жанына түшүп калса, ал гүл сасыйт да ошол жердечи. Анан кийин айлана чөйрөгө дагы карап эметиш керек да. Эми сиздерди көбүнчө жигиттер кыйнашабы же кыздар кыйнайбы иштеп? Эми кыздар деле кыйнайт, балдар деле кыйнайт. Эми ичкен адам ошо ич деп айтат да, ичпейсиңби, эми бир ошекте отурабыз, чогуу ичип жыргап кетелик деп айтышат. Анан ар бир адам өзүнөн зависит этет деп ойлойм да. Демек, өзүнөн. Өзүнөн. Жаштар сүйлөсүн. Эме деп атпайлыбы, туалеттин жанына түшүп калган гүл сасып калат дейт. Анда кандай түшүнсөк, эгерде ата энеңден зависит, ата энең жаман болсо, алкаштын кызы алкаш же болбосо бандиттин баласы бандит болбойт да, чынбы? Эмнеге болот? Эгерде алкаш болсо, ата энеси болсо, анын баласы да алкаш болуш керек. Ал бала деген бөлөк да. Ата энемден төрөлгөндөн кийин мен ата энемди карап туруп эле түшүнсөм болот да, моундай жашоо мага кереги жок, могу кошунамыкындай жашоо керек же болбосо тигинкиндей жашоо керек. Телевизордон деле жакшынакай жашоолор көрүп, мага ушундай керек. Мен эмнеге ата энем монтип ичип чегип жок же болбосо эмнеге менин досторум монтип жүрсө, мен дагы ушинтишим керек? Мен бул жашоону көрүп аткан нерсени каалабайсың да, жакшы нерсени каалайсың. Анан силер айтып атасыңар, чөйрөгө карайт деп. Эч качан чөйрөгө карабайт адам. Каалаган нерсесине жетет. Ошол просто биз мындайбыз да, кыстап атат дейбиз. Кыстай турган адам да мындай да, карап турган, эгерде желаниясы бар болсо, ошону кысташат да. Эмнеге мен бир жеке барсам, мени айтып кыстабайт да, анан кийин мага эмне кылбайт? Анткени мени билет, по любому мен ага макул болбошум. Ошондуктан ар бир адам өзүнөн да, эч качан ата энесинен да болбойт. Силер айтып ойлобогула, менин ата энем момундай, а мен да кийин да ушундай болом деп. Өзүңөрдүн духуңарды өзүңөр түшүрбөшүңөр керек, бийик алып жүрүшүбүз керек. Адам болгондон кийин баарыбыз бирдейбиз. Жакшы, азыр биздин бир кызыбыз кайчы сөз айтып атат. Каныкей, мен Мирбек кызы Каныкеймин. Сен айтып жатасың, сен ата энеден туулгансың да, чынбы? Сен ата энең туулгандан кийин ата энең каны болот сенде. Эгер ата энең алкаш болсо, сен алкаш болосуң. Бирок жок, көбү ошондой болушот. Демек, алмак сабагын алышышпайт, э? Ооба, ошондой болуп, бирок көбү ошондой болот да. Жооп берет бизде. Албетте, сенин пикириң ал өзүңдүн пикириң, бирок мен ойлойм да, сенин пикириң аябай эле жаңыласың. Анткени эгерде сен, билбейм, кандай семьяда жашайсың, мүмкүн жакшы да, эгерде мүмкүн жаман болуп калганда, анда сен деле ошол бойдон жашап өткенсиң, анда сен эч качан эчтекеге жетише албайсың. Мен реально эле айтып атам да, потому что жок, элестете бергиле, ата энеңер же досуңар жаман болсо, анан кийин мен досум жаман, анан мен да жаман болушум керек дегенде, анда сен эч качан эчтекеге жетишпейсиң. Анда көзүңө жамандык эле нерсе көрүнүп, анан ушундай турбайлы, ушинтип эле жашап өтүп кете турган дейсиң. Реально эчтекеге жетишпейсиң, мен 100% уверенамын. 100% кепилдик бар. Мен ошо сенин пикириңе мынтип кошула албайм. Анан сен эмне, сенин ата энең алкаш болсо, сен да алкаш болуп кетмек белең? Ал сен өзүң ички дүйнөңө эметет да, эстетет да. Анан бирөө, мисалы үчүн, бандит болсо, ал деле бандит болбойт, чынбы? Бирөө бомж болсо, ал деле эметпейт да. Сен өзүң жакшыларды каалайсың да өзүңөчү, сен мен келечекте ушундай болом депчи. А сен эмне, ата энеңди мынтип көргөндө мындай, мен да ушундай жаман жашоо эметким келет дейсиң да. Мен ошо Элизага кошулам, андай туура эмес деп ойлойм. Азыр барабыз. Көп эле ошондой болот. Ошончо оорукчандан оорукчан төрөлөт дегендей эле. Азыр барабыз, айта берсең. Оорукчандан оорукчан, алкаштан алкаш төрөлөт, э? Бирок ошондой где то 90% ошондой болушу мүмкүн, бирок 10% ага эметем да. Сиздин атыңыз ким? Каныкей айтып атат, алкаштан алкаш төрөлөт, ырчыдан ырчы төрөлөт деген маселени айтып атат. Ооба, ошондой эле болот го. Мисалы? Кайталап айтып койсоң, кайталап. Көбүнчө алкаштан алкаш төрөлөт деп деле мен айта албайм, бирок ошондой проценттер бар да, көп элечи. Ооба, мен Туруп. Сен элдин пикирин да ук да, сен ал өзүң оюң, биз эметпейбиз дечи. Мен айтып атам го, мен ал өзүм оюмду айтам, сен оюң деген жокмун да мен. Сен мындай реальный нерсени айт да. Мисалы үчүн, кандай десем, ыймандуу деле момундай үй бүлөлөрдө ыймандуу болушу мүмкүн. Анан тетинде алкаштын семьясында алкаш болот деген, мен ага вообще эметпейм, кошулбайм сенин оюңачы. Андай эмес деп ойлойм мен. Андан бөлөк темадан көбүнчө, бирок кээ биркилердин ата энеси алкаш болсо, бирок кыз өзүнүн милдетине жетем, максатына жетем дегендер аз болот, бирок максатына жетишет да. Азыр. Бул адамдан төрөлгөндө мурунда деле болгон да, жаман жашоодон келип жакшы жашоого барганча, адам өзү оңолгусу келсе, мындай. Жакшы иштеп, жакшы окуса, ата энесин көрсө, мен тиги кыздын сөзүнө кошулам да. Бул айбандан айбан төрөлгөн, оорукчандан оорукчан төрөлгөн, бул канында болот деген мааниде да. Соо адамдардан акылы болсо, ошо жамандыктан чыгып, жакшы адам болуш керек. Ушундай туруп алабыз. Мен Каныкей айтканына бир четинен кошулам, эмнегедир алкаштар. Канча пайыз кошуласың? Бирок кошулам, 50 эмес, бирок 50гө жетпейт, бир 40% кошулам. Эмнеге дегенде, алкаштардын балдары тарбия беришсе гана балдарына, ошондо гана тигилер өзүнүн башына ээ болуп, анан кийин мен жок, мен ата көзү ачылганда, мен жок, мен ата энемде болбойм деп ушинтишет. Көзү качан ачылышы мүмкүн? Ата энеси жакшы тарбиялап берсе, азыркы заманда, мурункуну айтпай эле коеюн, азыркы заманда жүрүшөт го, алкаштардын баласы көчөдө жүрүшөт, алар деле ичип чегип. Эми аларга кандай дейсиңер да? Ошон үчүн алар тарбия көргөн эмес ата энесинен, ошон үчүн ушундай болот. Эсе ата энеси аларга, биринчи ата энеси тарбия бериш керек аларга. Ата энеси тарбия бергенде гана анан кийин ошентишет. А оорукчандан оорукчан төрөлөт деген бул ушундай деле болушу мүмкүн, азыраак болушу мүмкүн. Бул биз өзүбүз эметпейбиз да, ал эми пешенеден да. Пешенеден, э? Жамандан жакшы төрөлөт деген деле бар. Мен Каныкейге мисалы үчүн кошулбайм да эч элечи. Таптакыр, э? Таптакыр кошулбайм да. Элиза туура айтат, жамандан жакшы төрөлөт деген сөз бар. Мисалы үчүн, жанатан бери айтылып келатат, ата энени көрүп, ошо мен ата энемди болбойн деп ата энесинин жашоосун каалабайт да. Ата энем может жолунан мындай жаңылгандыр, мен жаңылбайын дегендерчи. Болушу мүмкүн, эгерде жамандан жаман төрөлсөчү, ата энем мени карабайт, мен деле жолдо жүрө бербейминби депчи. Ошон үчүн бул ата эне жакшы мындай тарбия бериш керек да, бирок жамандан деле жакшы төрөлүшү мүмкүн. Анда коноктордун сөзүн угалы. Мен мисалы эмнеден мындай да, мына Каныкей айтып атат да, ошо аракечтин балдары аталарын туурайт, энелерин туурайт деп. Мисалы, силердин ата энелерге мүмкүн алкоголик эмес, жана конченый алкоголик эмес, бирок ичет да, акырындап акырындап ичет, майрам сайын аванса получкалар ичет да, анан өтө мас болбойт, бирок кызуу боло алып, мындай көңүлү сонун болуп, көтөрүп ырдап бийлеп, э, көбүрөөк эркелетет силерди, может ичип алып. Анан кийин алар стаканды кагышып кичинекей бала көрүп лимонадты куюп алып кагыштырат. Атаны турайт да, бала турабы, энени көрүп кыз өсөт, атаны көрүп уул өсөт. Эми биз айтса эле совсем эле алкаш деп аткан жокпуз. Ата энени мисалы бир аз ичкен ата энелер бар го, мындай чени менен деп атат го, ошо чени менен ичкен ата энелер, ошолор жөндөп атат. Алар ичсе, балдар да ичет. Алар совсем эле конченый алкоголик деп айткан жокпуз биз. Мен мына кызга суроо бергим келип атат да. Мисалы, силер түнү менен дискотекада жүрөсүңөр да, ошол жакшы ишпи? Мисалы, силердин ата энеңер дискотекада жүрсө кандай болот түнү менен? Биздин ата эне дискотекада, эгерде азыр современный жашоодо жашаганда, менин доорумда жашагандачы, алар азыр деле жашайт болсо, алардын убагы өтүп кеткен да. Анан алар деле айтып калышат кээде, биз ушинтип жүрчүк эле депчи. Анан жакшы эле көз карашта карайм. Анан мен ата энемди биринчиден сыйлайм да. Анан мен түнү менен жүрбөйм, ата энемден уруксат сурайм. Анан сурагандан кийин уруксат берген убактысына чейин эле жүрөм. Ата энем биринчи мага ишенет да, бул нерседе мындай да, көп ата энелер жөнөтпөйт, жестоко кармайт, ата энем урушат. Ошолорго сен кандай көз карашың? Мен барбайм дегендер бар да. Анан бул анткени алар өздөрү ишеничтен чыгып кеткен деп ойлойм да. Дайыма калп айткан, калптары чыгып калган, бир жерден бирдеке болуп калган, ошондуктан ата эне ишенбейт балдарына. Демек, өздөрү косяк кетиришип алган, э? Ошондой болот. Кимдики кандай экенин билбейм, меники мен эч качан калп айткан эмесмин да, мындай калп айткан эмесмин, просто дайыма эле болгондо айтам. Кээде звонить этип ошол отурган обычно же болбосо ата энелерге айтып ушинтсем, анан мейли деп жөнөтөт. Эме дискотека коркунучтуу болушу мүмкүнбү? Жана ону чоң кыз айтты го, ар кандай балекеттер болуп атат деп, ушундай болушу мүмкүнбү? Коркунучтуу болушу мүмкүн. Жана день рождениялер түнү менен отурганда. Түнү менен коркунучтуу болот, бүт жерде өлүм жакында эле, кырсык жаныңда жүрөт дейт. Ошондой эле баардык нерсе болот, эгерде биз өзүбүзгө өзүбүз ишенип алып, Биз деген алдын ала ойлонобуз да, жамандык болуп кетпесин деп даярданып, анан жасайбыз да, анан кылат десе эле кылат да. Могулар айткан жанагы ооруда, оорулуу адамдардын оорулуу чыгат э, бул генден болуш керек деп айтайын. Анан эме, жамандан жакшы төрөлсө, бул киреше, жакшыдан жаман төрөлсө, бул чыгаша деп коет кыргыз элинде. Ошол сыңарда эле жакшы жаман төрөлө берет да. Анан адамдын өзүңөр чөйрөнү көрүп же башка мамлекеттин элин көрүп, башка адамдардын жашап аткан жакшы жашоосун көрүп, анан мындай тарбия алсаңар болот деген. Жаштар сүйлөсүн. Мисалы үчүн, алдыңа ачып калган тамак менен даамдуу тамакты коюп койсоң, сен албетте даамдуу тамакты жегенге аракет кыласың, ал үчүн акча издешиң керек. Жаман тамак бул аябай жаман жашоо да. Ал жаман жашоо бир пас эле бат киришип кетиши мүмкүн. Ал жакшы тамак жеш үчүн акча чогултуп эметесиң да. Ошо биз жакшы жашаш үчүн аракет кылышыбыз керек. Бул айтып атышпайбы, тиги дискотека таң атканга чейин депчи. Ата энелер эч качан таң атканга чейин жиберишпейт, анткени азыркы заман кооптуу. Калмамбет, ушул жанагы 14-ү бар эмеспи, День Валентин күнүчү, ошондо сага азыр кыздар айтып атат, ушул футболканы белек кылган дейт да, ошол майрам сага жагабы? Бул майрам майрамдагым келбейт. Бул майрам эч кимге эле жакпайт болуш керек дейм, бирок жаккандар бар, мисалы үчүн, бири бирин сүйүшкөндөргө, бири бирине белек беришип, анан бул күнү майрамдап эле коюшкан жакшы дейм да, таң атканча майрамдан дейм. Ата энелер эч качан таң атканга чейин уруксат бербейт, эч качан ишенишпейт да. Ошо таң атканга чейин кетип калгандар бул үйүнөн качып эле кеткендер. Калмамбет, ушул жүрөк ичте болгон жакшыбы же сыртта жүргөнү жакшыбы? Жүрөк ичте болгон жакшы, сыртта деле бирөөгө жүрөгүң менен жакшы мамиле жасаган жакшы деп ойлойм. Ушундай. Анан ушул биздин телекөрүүчүлөр көрүп атат да, сени көрүп, жүрөгүң көрүп, анан аябай мындай ушул сүйүүнү барктаган, ушундай бир же ошону жактаган жигиттерден окшойт деп атат да азыр. Жана дискотекага түнү менен жүргөн деген мен кошула албайм ага. Мисалы үчүн, түнү менен жүрүп эле, түндөп жүргөндө деле болбойт да. Мисалы үчүн, намаз окуган кыздарды мен ошондой кыздарды көргөм, анан түнү менен эметип, анан эртеңки күнү намаз окуп койсом, ал күнөөм кетип калат дегендер да бар да. Намаз окуган кыздар э? Намаз окуган кыздар, мен ошондой кыздарды көрүп жүрөм, классташым да ошондой кыздар мененчи. Анан сөгүнүшөт, мынтип сөгүнүшүп туруп эле, анан намаз окуп туруп эле, ал күнөөм кетип калат деген кыздар бар да. Могу дискотекага жөнөтүп, ар бир ата эне монтип эме убакыты менен жөнөтсө деле, мисалы үчүн, мен андайга вообще барып көрө элекмин, түнү менен жүргөнгөчү. Анан андайга кошула албайм, монтип түнү менен жүрсө деле. 1:30да чейин. Баары деле ал. Мисалы үчүн, Айта, сен монтип айтып атасың да, намаз окуган кыз, мен түшүндүм мындай да, намаз окуган кыз, значит, бийлебеш керек, сөгүнбөш керек же бир жака барбаш керек деген түшүнүктөбү же кандай? Жок. Намаз окуган кыз сөгүнбөш керек. Намаз окуган кыз сөгүнсө болбойт да, чынбы? Намазында мындай, намаз окурдун алдында ойлонуш керек да, момундай мен момундай жолго барбайын депчи. Жок, бийлеш керек, бирок мындай андай смысл айткан жокмун, бийлесе бийлейт, бирок монтип сөгүнүп, монтип түнү менен балдар менен жүргөн кыздар менен болбойт деп ойлойм. Демек ушундай. Урматтуу жаштар, бүгүн биз силер менен ушул жаштардын майрамдоо маданияты жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Андыктан ушул силерге кайсыл майрамдар өзгөчө жагат? Анан ушул жакпаган майрамдар. Анан ушул жакканы силер жакса кантип жыргайсыңар? Ошол күндөр жөнүндө айтсаңар. Анан бош убактыңарды кантип өткөзүп жатасыңар? Силер айтып атпайсыңарбы 14-февраль депчи. 14-февраль деген өзү орустардын майрамы да. А биз кыргыздар, орустар туруп эле майрамдап атабыз да. Ар ким ар кандай, мисалы үчүн, сүйгөнү бар адам сүйгөнү менен майрамдайт, сүйгөнү жок адам убагы келгенде майрамдайт деп ойлойм да. Сиз ким менен майрамдадыңыз? Мен 14-февралды сүйгүнү майрамды майрам деп эсептебейм. Майрамдойм да жага бербейт. Ал өзү орустар майрам болуп аткандан кийин бизге тиешеси жок деп ойлойм да. Биз анан биздин кыргыздарыбыз майрамдап атат го, жыргап эле сонун экен деп. Эми ал адам өзүнөн деп ойлойм да. Мисалы үчүн, сүйгөнү бар болсо, бири бири менен эметиши мүмкүн, майрамдашы мүмкүн. Нетиши мүмкүн? Бири бирине белек берип, жолугушушу мүмкүн да. Жүрөктөрдү берип, э? Жүрөктөр берип, жүрөгүндөгү сүйүүлөрүн айтышы мүмкүн. Мисалы үчүн, сүйгөн жоктор мындай тааныштар менен эметиши мүмкүн дейм да, майрамдашы мүмкүн. Бизде деле дискотекалар болот, мектепте дискотекачы, а так мындай клуб, кафелерге барганга болбойт деп ойлойм. Мектепти бүткөндөн кийин деле биз ата энелерибиз айтат, ушундай клубтарга эме кылсак десек,. Уруксат бербейт да, студент кезинде деле успеть этесиң депчи. А окуучулук кезде бизде деле болот мектепте дискотека, ошого катышсак болот. А день рождениягачы? День рожденияга деле эми барабыз биз, эми 7-8ге чейин уруксат сурап. Кечки 7-8ге чейин, демек, барса болот, э? Биз ушундай сурайбыз. Мисалы, ошо жанагы кечкисин кыздар дискотекага барасыңар, эми жетип атсаң, 2 саат кошуп коелу, бир 10дорго чейин, э? Коркунуч барбы, жокпу? Өзү мындай дискотекага барбай эле койсо болот. Өзүңдүн оюңду эми, ал күнөө дискотека барган өзү негизинде. Мусулмандарда күнөө да дискотека. Башка майрамдар деле. Өзүң майрамдасаң, мисалы үчүн, нормальный майрамда эми каякта бейчекке сейчекке баспай эле. Анан азыр ушул дискотекага барбаган кээ бир жигиттерди кыздар айтат экен го, бул жигиттер лох экен депчи. Өзү дискотекага барган кыздар бара берсин, бирок балдар, билбейм, ыймандуу эле болуп өссө жакшы го дейм. Дискотекага жок эле. Эми мен бул жигитке суроо бергим келип атат. Ошо нормальный майрамдаш керек деп атат. Ошо сен нормальный кантип майрамдайсың да, ошо дискотекага барбасаң? Мен азырынча чоңой элекмин, бирок эми чоңойгондо нормальный майрамдайм. Качан чоңоесуң? Эми 2-3 жылдан кийин буюрса чоңоебуз го. Азырынча дискотека, вечер сечерлерге бара элекпиз. Бара элексиз, э? Кантип майрамдайт элең? Ушу 2-3 жылдан кийин чоңоесуң, жигит болосуң, кантип майрамдайт элең? Эми сен дискотекага барбайм десең болбойт, сен досторуң алып кетет да, жүр, досум, барып келелик, дискотекага барып бир көңүл ачып келелик десең, барасың. Мен сага айтам да, барып келесиң. Барбайм. Жок, барасың. Барбайм. Дискотекадан көрбөйсүңөр мени. Эмне, досторуң кыйнаса эле кете бербейсиң да, сен бир нерсени кыл десе кылбайсың да. Ал өзүңдүн эркиң, эмне, бул барбайм дегенден кийин барбайсың. Ал жок, бул айлана чөйрөгө карата да. Жок, сен алып кетет атпайсың. Жок. Аз барам. Жок, мынтип атпайсың сен. Досторуң бас десе барасың деп атпайсың. Андай болбойт, өзүңдүн эркиңди эметсең болот да. Жок, мындай жакшы. Өзүнүн эрки ал. Барбайм деген. Барбайсың, барбайм деген боюнда калат. Жок, барбайм деген бойдон баары деле мен досторум кетип атат деп сен барасың. Мен сага айтты дейсиң, барасың. Демек, барасың. Демек, барасың деген да? Болсо да барат да, ошо өмүрүндө бир жолу болсо да дискотекага барат. Барып койсоң, бирок көрүп эле азыр мында кайрачы. Жаштар сүйлөсүн. Жакшы экен. Эми мына силер ала качып кетет деп ойлобойсуңарбы, коркпойсуңарбы? Сүйрөп кетет, мисалы, бир бурчка. Бул мындай нерсе баардык жерде болушу мүмкүн да. Албетте, бул биринчиден дискотека жана вечеринкада. Анан менин оюм боюнча, бул ушундай нерселерге барбай деле койсок болот дейм да. Биз окуучу кезибизде, биз окуучунун милдети эмне? Окуучунун милдети биринчиден ата энесин сыйлаш керек. Ата эненин кылган мээнетин биз акташыбыз керек. Кантип акташыбыз керек? Бул биринчиден жок, бул биринчиден жакшы окусак, ошону актайбыз. Экинчиден, мугалимди сыйласак, үчүнчүдөн, биз жакшы окусак. Биздин милдетибиз азыр эмне? Ошол биз балалык чагыбызды эмне, ошо дискотека менен өткөрүшүбүз керекпи? Дискотекасы жок бала чагын өткөрсө болбойбу? Мейли барсын. Майрамдарда, майрамдар, день рождениялер. День рожденияга мейли барсын, майрамдасын. Анан бул жаштардын азыр бул бош кезинде тамеки чегип ар бир бурчта жүргөндөрү, кыздардын балдар менен колтукташып жүргөнү мага эч эле жакпайт да. Жаштар эмне менен алектенсе болот? Окуусу менен, бош убактысында спорт менен алектенсин. Бирок ошого дагы, бирок мамлекет бизге мүмкүнчүлүк түзүп бериши керек да. Ушундай нерселерди ачып бериши керек. Ушул кызыбызга кошуласыңарбы? Сен өзүң ошентип балдар менен эч жака барбай, эч эметкен эмессиң да, дискотекага, туулган күнгө барбай да, мисалы үчүн. Мен баргам, бирок канча жолу баргам, 2-3 жолу барсам керек. Бирок мен азыр баардыгын түшүнүп атам. Азыр чөйрөнү көрүп, мен жаман менен жакшыны, ак менен караны азыр мынтип айырмалап калдым. Эми мен мындан ары барбайм. Мындан ары мен алдыга үмүтүм, мен үмүтүм келечекте мен жакшы адам болушум керек. Балдарыма ошол үлгү беришим керек. Балдарыма мен мындай силердей кезиңерде мен мындай адам болгом деп ушинтип айтканга менин мүмкүнчүлүгүм болушу керек да. Мен эми гана Мен суроо берем ошону ушу чоң кызга. Чоң кыз, сага эмнеси жакпай калды эми? Эмнеге барбайсың эми? Эмнеге, эмне себептен барбай калдыңыз? Ушул 2 Эмнеге жыл барган баргың келбей турбайсызбы калды? эми деген суроо. Мен жана башында айтып кеттим, бул биринчиден ичимдик. Ичимдик ар бир жерде болот. Мен ичпейм, бул ичпейбиз, баргандан кийин ичпейбиз, баары жакшы болот деген балдардын деле алып баргандан кийин ичимдиги болот, алар ичишет. Ичкенден кийин, билесиздер, ар кандай нерсе болуп кетиши мүмкүн, бири бири менен мушташат, андай нерселер көп эле болуп Кыздарга атат тийишет. коомдо. Ооба, кыздарга тийишет, албетте. Балдар Болот. Ягуар чалып, ягуар болуп калат. Ооба, ал эми кыздарга тийишип калганда деле кыздар деле жөн калбайт, кыздар да ичет. Кыздар балдарга тийишкен да мындай учурлар болот да, болот ошондой нерселер, ушундай. Кыздар да ягуар ичкенде ягуар болуп калат да. Ягуар ичкенден кийин, бул ягуарды айтышат, менин укканыма караганда, ата энем айтканына караганда, бул ягуар деген арактан дагы эме күчтүү нерсе экен. Аны ичкенден кийин бул адам өзүн кармай албай калат экен да. Ошондуктан мен ушул нерселердин баарын угуп, көрүп олтургандан кийин мен мындай нерселерге барбайм дейм. Кошуласызбы? Сен, ооба, кошулам. Анан тиги монтип айтып атпайсыңбы, балдар менен колтукташып, тиги болуп жүргөн жаман көрөм депчи. Сен ошондой учурларың болгон да, болгон. Ошон азыр андай эмес, ошону уктум. Эмнеге сен ойлоп атасың да, вечерге барам, мисалы үчүн, сен подружкам болгон үчүн, эң жакын досум болгон үчүн эме да, мындай мен сени дагы бул балалык кезиңде бир гана окуу менен эмес, ушундай бийлеп сыйлеп да жакшы күндөрүн өткөзсүн дейм. Сен барып, сени эч ким кыстабайт да. Эмнеге сен барып именно ичип, ошол нерселерди көрүп көңүлүң калкан, как будто сен ичип жүргөндөй болупчу. А так мындай эле барып жыргап келсең болот да, жөн элечи, арак ичимдиги жок эле, эч ким тийишпейт. Балким, мага андай жакпайттыр. Ошондой дагы барып келген жакпайбы? Жакпайт. Мен айтмакчымын, могу ичкендергечи, ичкилик деген бул эч жакшылыкка алып барбайт да. Бул жакшылыкка умтулуп, бир келечек коюп, ошого эметиш керек. Анан мындай азыркы окуучу кезде эми окуучулук күндү эстей тургандай калтырыш керек да. Анан ичип, анан кафеге барып, дискотека деген, бул кошулбайм мен буларгачы. Бир 12ге чейин. Окуп атканда азыр жыргабасак, качан жыргайбыз деп эметкендер бар да. Азырчы ушуну кезиктирип эле жүрөм да ошо. Эми жашоо бир келип атса, майрам бир болуп атса, туулган күн бир келип атса деген маселе да. Күндө эми мектепте ар кандай эме болот да, эми эстегенге баары бир күндөр табылат да. Эми бул күнү мындай кылган экенбиз, бул майрамда мынткенбиз депчи. Анан ичебиз дегендер эми даже могу ыйык, жанагындай кадыр түнүндө деле, мисалы, жаштар ичип атпайбы, бул ичкендер иче берет. Кадыр түндө да ичеби, э? Кадыр түндө деле, мисалы, жаштар, бул кадыр түндөн ыйык пайгамбары эмелерди, мындай ыйык периште түшөт деп ушинтип коет го 5ке чейин да. Азыркы жаштар могу кадыр түндү мындай майрам катары эметишпей эле, повод да мындай чогулуп Демек, анан ичкилик. Себеп издеп иче бересиңер, э? Иче беришет да. Мен ошолорго айтмакмын да, эми тоссоңор да, мындай башка майрам эмет да, анан ыйык күндөрдү булгабагыла демекмин. Жаштар сүйлөсүн. 10-класста окуйм, атым Арген. Мен, мисалы, эмнегде азыр бүт эле жаштарды жаман кылып койду да, дискотека мынтет, мынтет депчи. А мен мындай карашта, дискотека любой эле адам барат да. Мисалы, эмнегде отурган бүт эле окуучулар барат, просто ошону айткысы келбейт да, мына уялышат да. Уялып атат да. А мындай дискотекага барган адам любой эле эмне ичип ичет, ичип жегишет да. Мисалы, мен жакын досумдун туулган күнүнө барып калдым. Барганда айтат да: «Алып кой, мону ичип кой эми, кичине болсо да», — деп. Винону да берет да, ошону ичип кой деп. Иче албайм деп айта албайсың, иче албайм десең, капа болот досуңчу. Таарынат да, мени сыйлабайсың деп. Ооба, сыйлабайсың. А ошону ичесиң да. А могу бүт эле өзүлөрүн эме кылып атат да, праздник качать этип атат. Мисалы, мен мындай эмесмин, тигиндей эмесмин деп адептүү болуп атат да. А өтө эле мындай адептүү болуп атса, адептүү боло бербеш керек. Чынында ачыган. Болгондой эле айтыш керек, э? Коркпой үркпөй эле. Дискотека, мисалы, жаштар дискотека болбосо, мисалы, любой күндө дискотека кылышат да. Мисалы, туулган күн болду — дискотека, бүт эле дискотека, вечер. Эмнеге барбайм дегендер деле барат да. Мисалы, акачы мындай өзүлөрүн эметип койду да мындай. Арген, иә. Сага кандай кыздар жагат? Ошол дискотекага барган кыздар жагабы же барбаган кыздар жагабы? Мисалы, мага эми жок, түшүнгөн адам жактырам менчи, өзүн өзү түшүнгөнчү. Мисалы, мен адам өзүн бири бирин түшүнгөн, а өтө эле мындай ыймандуу, анан түшүнбөстүк болгон болбойт да. Мына ушундай силердин айыбыңарды биздин жигиттер айтып өтүштү. Жогорку Кеңештер президенттери эле мындай сүйлөгөндө байкасаңыздар, орусча сүйлөп атат да. Алар эмне үчүн кыргызча сүйлөшпөйт? Бир келген ичебиз, убакыт келет, ата энебизге окшоп балалуу болуп, убагыбыз келгенде. Ушул жерде бир жырткыч пайда болуптур. Мисалы, бир токойдо бир жырткыч бар экен, ошол кишилерди жеп атты. Мен көргөн, мен кадыр түн тоском, анан балдар Кантип тосуңар? Ушул жерде отурган балдар бар, уялып эле койгула деп кой. Кадыр түнү ичип, звонок кылып, анан ушинтип жүргөн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздер жаштардын, тактап айтканда, ушул Токтогул районунда жайгашкан №2 Жоомарт Бөкөнбаев атындагы мектептин окуучулардын, жаштардын үнүн уктуңуздар бүгүн. Ассалому алейкум, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, ардактуу мекендештер! Элдик радиосу өз сапарын алдын көздөй улантат. Жалпыңыздарга салам айткан студияда кызматта Турсун Умар. Алдыда сиздерди эң сонун чыгарма күтөт, бирок ага чейин, замандаш, бир нерсени айтып өтпөсөк болбос. Бир инсан өз энесин мойнуна көтөрүп, ажыга алып барып, «Мен сенин ак сүтүңдү актадым» деген кезде, бир акылман карыя мындай деген: «Сен энеңдин бир күндүк түйшөлүп эмизген ак сүтүн гана актадың» деген экен, туугандар. Демек, ардактуу достор, эненин көзү барында сыйлап урматтаганга эмне жетсин? Алдыда Элдик радиосунда Нарымбек Калыбаевден «Апаке, кечир» аттуу жаңы чыгарманы кабыл алыңыздар. Ак сүтүңдү актай албай жашоодо, бул чындыкты анан кантип таанайын? Кыдырып таппай издедим аламды, кадырлап келем дарегим апамды. Көтөрүп алып ажыга алып бара албадым. Апаке, кечир ак сүтүң эмген балаңды. Чоңойттуңуз түшүк тартып.